Саламатсыздар урматтуу мекендештер. Бүгүн бизде Супара онлайн радиосунда Супара каналында конокто маданияттын мыкты кызматкери, эл чыгармачылыгынын бүткүл союздук 3 жолку лауреаты Жумамедин Ширалиев, Рыспай Абдыкадыров атындагы конкурстардын лауреаты, Манас Миң эстелик медалынын ээси, алтын сыйлыгынын ээси аткаруучу ырчы эжекебиз Гүлипа Карымшакова эжекебиз өзүнүн командасы менен, өзүнүн тобу менен бүгүн бизде Супара каналында конокто. Андыктан суроолоруңуздар болсо, бизден түз эфирден бергенге аракет кылыңыздар, комментарийлер менен жазып, же биздин WhatsApp номерге 8925 805 98 99 номерине кайрылып койсоңуздар, биз түз эфирден сиздердин суроолоруңуздарды, каалоо тилек сунуштарды, куттуктоолорду дагы кабыл алганга даярбыз. Андыктан 1 саат бою биз менен түз эфирде чогуу болуңуздар. Студиябызга куш келипсиздер, анда эжекелер. Мен дагы бир жолу атыңыздарды баардык мекендештерге тааныштырып өтөйүн. Гүлипа Карымшакова эжекебиз, комузчу эжекебиз. Анан аккордеондо бүгүн бизде Силан Укуев деген байкебиз Гүлипа эженин ырларын жакшы бир улонго салышып, чертип берип турушат. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, сиздерден суроо, комментарийлерди күтөбүз. Гүлипа эже, бул жерде биз сизди жакшы бир жактан тааныштырып өттүк да. Анан эл чыгармачылыгынын бүткүл союздук 3 жолку лауреаты деген сөзгө токтолуп кетким келип атат да, баштап элечи. Бул сизди эми баягы биздин апалар сыяктуу ушундай бир көп жылдан бери элдин кызматында жүргөн, элге бир жакшы жагымдуу маанай тартуулап жүргөн эжелердин катарындасыз. Ушул союз мезгилиндеги өзүңүздүн чыгармачылыгыңыздан баштасаңыз. Жакшы болот. Саламатсыздар, урматтуу Супара каналынын көрүүчүлөрү жана угармандары, көрөрмандары. Ушул бизди бүгүн жакшынкай кече уюштуруп ушундай бир жакшы маанай тартуулаганы ушу Мадина кызыбыз чакырып отурат. Эми ушул илгерки биздин өткөн мезгилге кайтарып келсек, илгери мындай болот эле. Эми мен мектепте кезинде эле окуп, ушу кичинекей кезимден эле ырга шыктоочумун. Ата-энем ырдатпайбыз деп неме кылганда качып конуп, анан кайда кружок болсо, ошол кружоктурга барып катышып ырдаганды жакшы көрчүмүн. Апама бирок айтпайт элем каяка баргың десе, мектепте сабактан даярдандыган мектептен. Анан ошентип жүрүп эле, анан аябай мындай башкача өзгөчө бир жаралган окшойм. Ыр дегенде ушу башка сабактан дагы мектептеги музыка сабагын аябай бүтөт элем. Анан ошентип ырга шыктуу онду да бүттүк, онду бүтүп анан мени искусствого тапшырайын десем, апам биздин үйдөн эч ким артист болгон эмес. Ырдабайсың деп койду. Эмне кылышты билбей, бизде ошол мезгилде Сузакта Сузак гүлдөрү деген ансамбль ачылып калды. Анан ошого да чакырышты, ага чейин деле ырдап таанылып калган. Анан апам ага деле болбой ырдатпай койду. Турмушка чыккандан кийин ырдайсың, күйөөң уруксат берсе ырдайсың, болбосо жок. Анан окууга деле тапшыртырбай койду. Ошентип анан турмушка чыктым. Турмушка чыгып анан жакшы жолдошум деле каршы чыкпады. Экөөбүз тең эле ошо маданият кызматында иштеп жүрдүк. Ошондо Сузак гүлдөрүндө ырбий ансамблинде, андан кийин баягы Сузак кайрыктар ырбий ансамбли болду. Ошолорду ырдап жүрүп эле анан ошол мындай чыгармачылыгым жолго коюлуп кетти десем болот да. Анан ошондо 3 жолку лауреаты болгонун себеби, илгери союз маалында бүткүл союздук эл чыгармачылыгынын бүткүл союздук фестивалдары өтүп болчу. Ошол мезгилде райондон тандалып, областтан тандалып, республикадан, анан ошол келип республикадан жыйынтыгы чыгып, ошол жерден анан лауреаттыкка алып кетчүбүз да. Анан ошондой конкурстар бир эмес 3 жолу катышып, ошондой лауреаттыкка жетишкенмин. Бул кайсы жылдары эже? Бул 1-2 жылдын аралыгы же ошол жыл сайын бир кайтарылат го өздөрүнүн бир немелери мындай. 4 жылда бир, 3 жылда бир, 2 жылда бир болуп ошентип отуруп анан 3 жолу лауреат болдум. Анан эмне десем, ошентип чыгармачылыгым жолго коюлуп, анан тумушум, жолдошум каршы чыккан жак. Ошентип атып, окуйм дегенде окуйм деп институт искусствона заочный тапшырдым. Бишкекке Бибис Арабия Налиева атында институт искусствого заочный тапшырып окудум. Окугум жакшы аяктады. Анан ошентип
Вокал боюнча тапшырдыңыз да, э? Жок, мен КПР. КПР деп койчу, культурный просветительный работник деп баягы методист организаторлук, ушундай организаторский иштерди биздин ушундай немебиз. Факультетти бүтүргөн. Жакшы. Урматтуу мекендештер, биз түз эфирдебиз. Бизге эгер бүгүнкү конокторубуз Гүлипа Карымшакова эжекебизге маданияттын мыкты кызматкери, ырчы аткаруучу Алтын үн сыйлыгынын ээси Гүлипа Карымшакова суроолоруңуздар болсо, балким куттуктоо иретинде дагы калоо тилектерди жазып койсоңуздар, биз түз эфирден албетте сиздердин комментарийлерди, суроолорду окуп бергенге даярбыз. Биздин же болбосо WhatsApp номерге 8925 805 98-99 номерине кайрылып койсоңуздар, биз түз эфирден сиздер жазган комментарийлерди WhatsApp'тан жазсаңыздар дагы, түз эфирден жазсаңыздар дагы окуп бергенге даярбыз. Анда эмесе ошо бизди көрүп отурган мекендештерге бир жагымдуу, бир жакшы тартуулап кетсеңиз, ошо өзүңүз жакшы көргөн. Мен да. Анда эмес ошол Жомабекдин Ширалиевдин ал көрүп шаттык жүзүндө дегендерди ырдайлы. Рахмат эжеке, сонун бир жагымдуу маанай тартууладыңыз. Бул жерде сиздерди көрүп отурган мекендештерибиз калуу тилек жазып баштады уже. Мен анда окуп өтөйүн. Биз сизди бул жерге чакырганга чейин негизи эфирибизди ушундай адапка айландырганбыз. Келген конокторду, мисалы, бүгүн ким конокко келет эфирге, ошону алдын ала жазып, анонс кетиребиз да. Ошо сизге ошо атайын эфирди даярдап атканда бизге бул жерде комментарий менен кайрылган мекендештерибиз болгон, калуу тилектер менен. Мен аны окуп өтөйүн. Азыр бул жерде түз эфирден бир калуу тилектер бар экен, окуп өтөйүн. Фарида Итикулова дейт, бизде Facebook баракчасынан жазып атыптыр. Салам Супара каналы, мен Туркиядан көрүп жатам. Аккордеончу жердешиме салам жолдойм. Гүлүп эже, үнүңүзгө береке дейт. Рахмат туркиялык жердештерибизге, мекендештерибизге биз да салам жолдойбуз. Сиздер үчүн азыр буюрса жакшы бир дагы бир жакшы ыр тартуулайбыз. Гүлмира Жээнбаева деген биздин дагы бир эжекебиз бар, билесиздер. Гүлүп эже, чыгармачылыгыңыз өркүндөй берсин. Сиздин
үнүңүзгө эч ким жетпейт. Сизди мен аябай жакшы көрөм, сизге таазим кылам дейт. Рахмат, Гүлмира эже, Фарида эжекелер. Андыктан дагы да болсо биз менен чогуу болуңуздар. Улара Эргешбаева деген эжекебиз. Браво, эжеке, браво дейт. Рахмат Улара эжеге. Урматтуу мукендештер, суроолоруңуздар болсо, каалоо тилектериңиздер болсо, балким куттуктоо иретинде бирөөлөрдү куттуктап койгула десеңиздер, бүгүн бизде алтын үнүндүү эжекебиз Гүлүпа Карымшакова эжекебиз сиздердин ошо 1 саат бою суроолоруңуздарга, каалоо тилектериңизге жооп бергенге даяр. Супара каналы менен чогуу болуңуздар. Анда эмесе биз андан ары эфирибизди уланталы. Гүлүпа эже, ушундай бир Москвада мекендештер иштегени келишет да. Анан сиз ушундай чыгармачылык менен Москвада эмне кылып жүрөсүз деген суроо бергим келип атат да. Мен ошондой Качан болду келгениңизге, канча жыл болду, кантип келип калып анан чыгармачылык менен жүрөсүз да. Мен көргөн жерлердечи, мен да журналист катары көптөн бери бүт баарын аралашып жүрөм го. Ушундай бир кызыктуу суроо бергим келип атат. Кыргызстанда тааныбай койду деп койсоң. Жок, мен бул жерге келген себеби баягы жыргагандан жылкы чоптурмун дегендей эл катары эле келип калдым. Себеби мен 2013-жылы келдим бул жерге. 2013-жылга келгенге чейин мен Кыргызстанда жашап жүрдүм. Баягы турмуш шартка байланыштуу Сокулук районуна көчүп келип, анан Сокулук райондук маданият бөлүмүндө хормейстер болуп ишти баштап, анан ага чейин баягы филармонияда өзүбүздүн эле ийнибиз Керим Тураков директор болуп турган кезде ошол жерге ишке орношоюн деп барып калдым. Анан барып калсам, Керим айтты, эже жашыңыз өтүп кетти, кичине кое туруң, кичине кечигип калыпсыз деди. Эми иштеп туруңузчу, анан неме бир вакансия болуп калса алып калабыз деп. Анан ошол бир үмүт менен ошол жерге филармонияга мен контролер болуп жумушка орноштум. 3 жыл иштедим. Улам кирип коем Керимге, улам Керим бошоду деп, анан эже бул эми бир жолу акыркы сыноо сизге берейин. Ошо Карамолдо Орозов менен бир гастролго чыгып келиңиз деди. Макул деп, анан баягы өзүм алып баруучу болуп ачып, концерттин баарын анан ошол неме болуп, биз Ысык-Көл жергесине гастролго жөнөдүк. Кочкордон баштадык. Анан оркестр менен концерт коюп ырдап келдик. Келгенден кийин анан баардыгы жакшы болду деп мактады. Анан ошо филармония үнүндө да концерт бердик. Анан ошондо мен анан кайрылып атпаймынбы? Керим Сталевич эмне болду? Барбы эмес десем, эже жашыңыз өтүп кетти деди болду. Анан кийин эмне кылышты билбестен анан Сокулук райондук маданият бөлүмүнө чакырып калышты. Ошол жерден хормейстер болуп ишке кирдим. Эми түңүлдүм да филармонияга ишке жумушка албашына көзүм жетти. Анан ал жерде иштеп жүрүп анан неме болду? Хормейстер, ведущий специалист, главный специалист болуп, анан кийин заведующий конкурс болуп калды. Ал жерге конкурска катышып анан өтүп келдим. Өтүп келип анан өтүп келген эртеси эле анан бир жумадан кийин анан кандайдыр бир ошондо заман кандай болуп турган мезгил экенин билбейм, мен конкурска катышып келдиңиз деп ошол жердин акими чакырып алып туруп, эже куттуктайм, заведующий болуп келдиңиз, мына жакшы болду, иштеген жериңиз өзүңүз жакшы билесиз, жакшы баштадыңыз ишти деп алып туруп, анан кийин мага 2 ай эле сурап берип атпайбы? Эже кечиресиз, сиз Сокулуктук эмес экенсиз. 2 ай эле иштеңиз, анан бошотуп коюңуз орунду деп. Анан мен айттым, мен Сокулукту эмне бир жака көтөрүп кетмек менен иштесем эмгегим ушу Сокулукта калат да, ошо болгон эмгегимди окуган тажрыйбамды реализовать эткени келдим, ушул эми болгон калган ушул немемди кандай тажрыйбамды үйрөтүп, жолун ошо көтөргөнгө аракет кылайын десем. Ошентип анан болушпады. Иши кылып СНГдан бери киришти. Анан кызматтан алышты, анан мен кетип Кыргызстанга таанып, анан Москвага келе бергем. Эл катары эле ошо турмуш жашоо шартын айынан келдиңиз да. Ооба да. Эми жаш экенбиз. Пенсияга чыккандан кийин бир кызыктай бир доор болуп калат экенбиз. Пенсияга чыккандан кийин же карларга кошулуп албайт, же жаштарга кошулуп албайт, же баягы ичимде бир тойлап турган бир таланттың бир элге окшоп үйдө отура берейин десең да отургузбайт экен. Ырдагың келип туруп эле. Анан Жүрөк баары жаштарга тартат экен. Жана пенсияга жаңы чыккан мезгилде кары десең, кары эмесмин, жаш десең. Орто жолдо кызыктай болуп калат экенсиң да, же ал поколенияга кошулуп албайт, же бул поколенияга кошулуп албайт. Анан ошентип анан кийин
тойлорго барып аяк бияктарга жүрүп анан бул жака келип калсам ушу тааныштар бар экен да анан бир тойго барып калсам ырдап бер деп калды анан мындай приглашенный эле болуп баргам гость болуп анан ырдаса ырдап койду анан кыргыздар да Москвада той өткөрөт экен деп өзүм да таң калып той өткөргөндөн оозум ачылып анан аябай жакшы неме болуп кеткем анан ошондон кийин анан ырчы болуп кетпедимби анан кайсы той болсо эле бир таанып калгандар келиңиз ырдап бериңиз деп эми баягы өнөр экен бул өнөрлүү адам өлбөйт дегендей элчи менен ырчыны эл багат дегендей анча ушул баягы Алла Тааланын сепкен немесин рызкысын терип жеп жүрөбүз эл катары анан бул жерге келип эле мен өзүм кесибим менен иштедим дейсиңби ушу больницага келип реанимацияга неме болуп иштеп калдым жана буфетчиси болуп реанимацияга болгондо да анан ушул аларга тамактарды таратып берип анан келгенин өзүң бир немеде отурасың кыйкырып ырдап ошол жерде голос деп эме алсам наракта медсестралар чуркап келип что здесь репетиция что ли деп жатканда ойгонуп кетти анан мен айтып ой больнойлор дайым эле ушинтип неме болуп жатат эле ошолорго кичине жакшы маанай тартуулап коеюн да анчагында ырдап коем ошол иши кылып ушинтип жүрөбүз Москвада анан жакшы. Мына урматтуу мекендештер, бүгүнкү биздин коногубуз алтын үнүнүн ээси, маданияттын мыкты кызматкери, ырчы, аткаруучу бүгүнкү ушул Супара онлайн радиосунун коногу Гүлипа Карымшакова сиздер менен 1 саат бою эфирде болмокчу. Андыктан суроолоруңуздар болсо, калоо тилектериңиздер болсо албетте күтөбүз. Бул жерде бизде калоо тилек жазган мекендештерибиз бар экен. Комментарий менен окуп өтөйүн. Бизди көп мекендештерибиз көрүп отурат. Лайк басып, өзүңүз көрүп отурасыз. Мен бул жерде атайын ноутбугумду алып чыгып кое болбодумбу? Карымшаков Ильяс дейт: "Апа, бар болуңуз, ден соолугуңуз чың болсун. Балдарыңыз, неберелериңиз сиз менен сыймыктанабыз" деп. Бул сиздин уулуңуз окшойт. Ооба, ошол уулум бүгүнкү туулган күнү. Куттуктайбыз. Супара каналы жалпы жамааты, бүгүнкү коноктор жалпы ошол жерде отурган жамаат сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Буюрса азыр бүгүн биздин коногубуз сиздин апаңыз жакшы бир жагымдуу ыр тартуулайт деп убада беребиз. Анда биз да уланталы. Аида Турусова, саламатсыздарбы? Москва шаарынан салам. Үнүңүздөргө береке дейт. Рахмат Аида Турусова эжекебизге. Ырчылык билдиребиз. Америкадан. Америкадан жазып атабы? Бул менин эң кичинекей келиним. Америкада турушат. Караңыздарчы, мына мекендештер кайсы жактан гана Супара каналын көрүп отурушат. Терең ыраазычылык билдиребиз биз дагы улантсак, бул жерде Улара Эргешбаева эжекебиз дагы жазыптыр. Эжеке, талантыңызга таазим дейт. Көптөгөн мекендештерибиз көрүп отурат. Урматтуу мекендештер, суроолоруңуздар болсо, калуу тилектериңиздер болсо, же куттуктоо иретинде кайрылсаңыздар дагы бүгүн биздин коногубуз Гүлипа Карымшакова эжекебиз сиздерге жакшы, жагымдуу бир маанай тартуулап ырдап бермекчи. Суроолоруңуздар болсо дагы да бере бериңиздер. Бизге түз эфирдин астына Instagramдан комментарий менен кайрылсаңыздар болот, же биздин WhatsApp номерге кайрылсаңыздар болот. 8925 805 98 99 номерине WhatsAppка жазып койсоңуздар, биз түз эфирден окуп бергенге даярбыз. Же комментарийлер менен Одноклассники, Instagram, Facebook баракчаларыбызга кайрылсаңыздар, сөзсүз түрдө бүгүнкү биздин коногубуз Гүлипа Карымшакова эжекебизге окуп бергенге даярбыз. Анда эмесе ошо уулуңуздун урматына ошо бүгүнкү туулган күн элери болуп аткан биздин мекендештерибиз бардыр. Андан башка дагы жакшы бир жагымдуу маанай тартуулап, дагы бир ырды ырдап берсеңиз кандай ыр тартуулаган атасыз? Жакшы болот. Анда эмесе Мадина, угуп калдым бүгүн сенин өзүңдүн төрөгөн апаңдын туулган күнү дейт. Аты ким? Апам аты Арзугүл. Арзугүл эжени да туулган күнү менен куттуктайбыз. Арзугүл эже ушундай жакшынакай кызды төрөп, ушундай кыздай баягы кыргыздын кызматына жаралган бир жакшынакай кызыбыз бар. Ушу Москвадагы болгон таланттардын баарын ушу элге чагылдырып, таланттарды көмүскөдө жаткан таланттарды чыгарып, элге тартуулап турат. Мадина, сенин ишиңе да ийгилик, эжекебизге өмүрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун. Алла Таала ошо жакшы күндөрдү насип этсин, эки дүйнөнүн бактылуулугун насип кылсын. Жалпы куттап кетебиз баарыбыз. Рахмат сиздерге. Эжебизге жаштык кез деген ырдап берет окшойсуз. Ошентебиз энди. Анда эмесе, анда берсеңиз, ырдеске жакшы бир туулайлы.
Мамаке, рахмат сизге да. Мына урматтуу мекендештер, бүгүн бизде конокто маданиятты мыкты кызматкери, алтын үн сыйлыгынын ээси, ырчы, аткаруучу биздин Москвадагы аябай таланттуу эжекебиздин бири Гүлүпа Карымшакова эжекебиз Супара онлайн радиосунда, Супара каналында конокто. Андыктан суроолоруңуздар болсо, каалоо тилектериңиздер болсо, дагы да болсо бизге түз эфирде кайрылып койсоңуздар, биз сөзсүз түрдө окуп жеткирип бергенге аракет кылалы. Андан эмесе биз андан ары эфирде уланталы. Ушундай бир жана дагы тааныштырганда Рыспай Абдыкадыровдун, анан Жумамидин Шералиевдин ошол конкурсундагы ошол лауреаты деп айтып өттүк да. Анан бул конкурстар качандан бери болуп келатат, анан канча жолу катыштыңыз, ушул конкурсант болуп, лауреат болуп калган мезгилдериңиздерден ошо бир айтып өтсөңүз. Мен ошол филармонияда контролер болуп иштеп жүргөндө Рыспай Абдыкадыровдун 65 жылдыгын өткөрүп калышты. Анан ошондо Боркеев деген бир неме бар. Аябай Рыспай Абдыкадыровдун ушу изилдеп Рыспай Абдыкадыров даяргой Бүйөрман китептерин чыгарып баарын неме. Ошол келип режиссер болуп иштейт өзү телевидениеде. Анан келип Гүлпа сен деле катышып көрбөйсүңбү? Бүкөнбай Боркеев. Катышпайсың дегенде макул катышса катышып койгон. Анан жоолоруңа карасам эч ким ырдабаган ырлар деп жазган экен. Анан ошондо мен Рыспай Абдыкадыровдун Кош жылдыз деген ырдын ырдап чыккан. Кайсы жылдар? Ошондо где-то 2008 ушундай точно эсимде жок. Бул Жумамидин Шералиев атындагы конкурстар да? Же экөө тең? Жок, бул Рыспай Абдыкадыров. Андан кийин эле Жумамидин Шералиевдин конкурсун уюштурду. Кыздары бар экен, ошолор бардыгы баягы кыз бала бардыгы кандай болгондо дагы ата энени жакшы таңазалап мындай неме кылышты. Атасынын канча оондору бар экен, ошолордун баарын чаңыртып, ким ушуларды ырдагандарга жакшы сыйлыктарды тартуулап өздөрүнчө конкурс жарыялады. Ошондо мен конкурсуна катышып, жанакы бактылуу болсун адамдар деген ырын ырдап ошондо мен конкурска катышкам. Жакшы, урматтуу мекендештер, сиздер түз эфирдесиздер. Бүгүнкү биздин коногубуз Гүлүпа Карымшакова эжекебиз. Анда эмесе сиздерге бир жакшы, бир жагымдуу ыр тартуулордон мурда бул жерде сиздерден келген каттар, комментарийлерден келген экен. Мен дагы да болсо окуп өтөйүн. Мен дагы кайрылып өтөйүн. Балким мекендештердин арасында чын Москвадан эмес, башка шаарлардан, башка өлкөлөрдөн жазып аткан мекендештериңиз болсо, кайсыл шаар, кайсыл өлкөдөн жазып атканыңыздар дагы баса белгилеп өтсөңүздөр, бизге дагы, сиздерге дагы жагымдуу маанай тартуулайт албетте. Улара Эргешбаева эжекебиздикин окудук. Гүлнара Эмилбекова деген бизде Facebook колдонуучу биздин бир айымыбыз жазып аттыр. Саламатсыздарбы Супара каналдын алып баруучулары. Биз кайненем менен сыймыктанабыз. Ден соолукта болуңуз, эч оорубаңыз, небере келинден чебере көрүңүз. Биздин жакшылыктарыбызды тең бөлүшүп, төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиз дейт. Бул сиздин келиниңиз. Өлкө туулган күнүндө атпай балам. Келиниңиз кайда? Келин Москвада. Аябай жакшы. Рахмат, Гүлнара айым. Фарида Итикулова деп биз жана дагы окуп өттүк эле, дагы жазган экен эжекебиз Facebook колдонуучуларыбыздан окуп атам мен учурда. Жаркылдаган жан экенсиз эже. Жыргап көрүп жатам, кошулуп ырдап аман болуңуз, аман болгула мекендештер дейт. Рахмат сизге, Фарида эжеке. Улара Эргешбаева эжекебиз дагы жазып отурат. Караңызчы, ушундай жагымдуу болуп аткан үчүн элдер сизге кайра калуу тилек жазып отурушат. Эжекемди коштоп барган таланттарга да чыгармачылык ийгилик. Караңыздарчы. Дайыма жакшылык күндө жолугушуп жүрөлү дейт. Рахмат Улар эжеке. Рахмат барыңызга. Бизде дагы бир канча мекендештер көрүп отурат бул жерде. Ар бир кошулган мекендештерди биз көрүп отурабыз. Кыялбек Тажибаев дейт. Саламатсыздарбы Супара каналы, жана өнөрлүү инсандар, өнөрүңүздөр болуп болуп көргөндөй берсин деп жазыптыр. Рахмат Кыялбек мырза. Анда эмесе жалпы мекендештерге дагы бир жагымдуу маанай тартуулап, дагы бир
бир тартып алсаңыздар. Не деген кандай Жумабек Шералиевдин жаштык вальси деген ырын тартылап коелу. Günümüzde береке эжеке. Рахай сонун караңызчы, бул жерде бизде мекендештерибиз жазып отурган комментарийлерди окуп алсам тартынып калышпайбы? Биз сизди аныңыз кетиргенде бүгүн студиябызга Кулипа Карымшакова эжекебиз келет дегенде эле бул жерде бизге мына жазган мекендештерибиздин комментарийлерин Айнура Бекболотова деген эжекебиз жазыптыр. Эжеке чың ден соолук, чыгармачылык ийгилик каалайм. Сизди сыйлап урматтаган сиңдиңиз Айнура дейт. Билесиз, биздин акын эжекебиз бар. Венера Сагындыкова деген дагы бир чыгармачыл эжебиз бар. Ал да сизге каалоо тилек жазып өтүптүр. Чыгармачылык ийгиликтериңиз арымдуу болсун. Булбулдай үнүңүз куулжу берсин дейт. Рахмат Айнура эжеке, Венера эжекелерге. Улара Эргешбаева эжекебиз бул жака да каалоо тилек жазган экен. Эжекебиз өтө жакшы ырдайт. Алтын үндүү эжекебизге ден соолук, иштерине ийгилик деп салам жолдоп. Рахмат. Биз дагы жакшы көрөбүз силерди. Анан бул жерде дагы каалоо тилектер бар. Урматтуу мекендештер, ушундай темптен жазбаңыздар. Сиздерден дагы да болсо каалоо тилектерди күтөбүз. Бүгүнкү биздин конокторубуз сиздер үчүн келгенден кийин сиздерге жагымдуу маанай тартуулаганы келген үчүн сиздер да активдүү болгонуңуздар бизди жалпы ушул жерде радиодо отурган, Супара каналында отурган биз сиздерге аябай ыраазычылык билдирип, ар бир мекендешибиздин жазып аткан комментарийин четке калтырбай окуп отурабыз. Сентера Кализерович деген бир Facebook колдонуучу байкабыз жазып атат. Силандос Москвада да токтогулдуктарды Сармерденде даярдап, мырзалары да кыздарыбыз да жеңишке жетиштик. Докенин да саламы өтө зор болгон. Ар бир адамды убагында баа берип,
Баалай билели Укуев Силан Доке алга дейт. Жана ырдап аткан достарда ырдап аткан мезгилде жазган окшойт. Айда тихо деп. Бул жерде дагы жазыптыр. Чукоева Дамира деген Facebook колдонуучу айымыбыз жазыптыр. Ырыңызга барекелде, талант ташкындай берсин. Сентера Кализерович сизге дагы жазыптыр. Миша, ию. Ушундай урматтуу мекендештер, бүгүнкү биздин коногубуз Алтын үн сыйлыгынын ээси, маданияттын мыкты кызматкери, ырчы, чыгармачыл инсаныбыз, таланттын ээси, ушундай аябай кооз үндүү, жакшы, мындай айтканда көчөдөн эле тарбияланган эмес, атайын Бүбүсара Бешеналиева атындагы институтта окуп көп жылдардан бери ушундай балким элибизде бааланбаганы менен Москвада мекендештерибизге кызмат кылып келаткан таланттуу Алтын үндүн ээси эжекебиз алдыңыздарда Супара каналында, Супара онлайн радиосунда Гүлпа Карымшакова эжекебиз болууда. Жалпы өзүнүн командасы менен, андыктан суроолоруңуздар болсо, колдоо тилектериңиздер болсо, дагы да болсо биздин Инстаграмда көрүп отурган мекендештерибиз, көрүүчүлөрүбүз, угуучуларыбыз, Одноклассники деген Фейсбуктан, YouTube каналынан көрүп отурган мекендештерибиз бар. Суроолорун күтөбүз дагы да болсо. Бериңиздер же биздин менин алдымда турган телефонго, WhatsApp номерге 8925 805 98 99 номерине кайрып койсоңуздар, биз түз эфирден окуганга даярбыз. Анда эмесе биз эфирибизди уганталы. Мен ушу жаныбызда отурган сиздин группаңызга, тобуңузга дагы бир кайрылып ушундай суроо берип өткүм келип атат. Жалгыз эле сиз эмес, бул өзүңүздүн кесиптешиңиздерди ушул кантип жолуктуруп калдыңыздар, кантип бири-бириңиздер менен байланышып, кантип иштеп келатасыздар? Таза же Силам эке сиздер жооп берсеңиздер, Гүлпа же балким өзүңүздөр. Биз ушул Москвада тааныштык, баардыгыбыз эле Кыргызстанда жолукпаган эмени карачы, жакшы адамдардын жакшы жерден жолуктурат дегендей, дайым ушул чыгармачыл адамдар той тамашадан жанакындай биз чет жерде жүрсөк деле бул жерде баягы Нооруз деген, анан баягы эгемендүүлүк күндөрү 8-март 23-февралга карата бул жерде элчиликтин атынан жана ошондой өзүнүн инициативасын көтөргөн баягы кыргыздын диаспораларынын немеси менен көмөгү менен бир жакшы майрамдар өтөт. Ошол майрамдардан жолугуп баягы чыгармачыл адамдар сөзсүз бири-бирибизге аябай түп келип, мындай айтканда көңүлүбүзгө сөзүбүзгө чыгармачылыгыбыз аябай түп келип, анан ушинтип таашып калдык. Эми жакынкы күндөн бери бир Керемет деген өзүбүзчө топ түзүп, ошо Керемет тобунун баардыгыбыз ошо мүчөлөрүбүз. Сакал эжекебиз, Курманжан эжебиз деп үлгү алчу эжелерди урматтап сыйлап жүрөбүз. Жакшы. Сиз Гүлпа эжени кантип болуп, кантип байланышып, ошо эжеке менен жылдызыңыз кантип келишип калды? Эжекени эми бир көргөн адам эле айланчыктап калат экен. Менин ол эле деле кой. Гуглда болгон үнү өзү эле кишини арбап алат го. Ошол бир кайсы фестивалдарда көрүп, Султан эженин өзүнө, сөзүнө, сулуулугуна, үнүнө дегендей бүт баарына суктанып алыстан эме кылып жүрдүк. Ошо жакында топ түзүлүп, эжекени сунуштап, анан ушу топту азыр башта алдында турабыз. Жакында ошо 1-мартта жакында бир концерт берейин деп атабыз. Буюрса, ошого жетекчиси Сагын эке. Ошого чакырабыз баарыңыздарды конокко. 1-мартта концертибиз. Эфирден пайдаланып, мен да бир кайталап өтөйүн. 1-мартта дарегени дагы тактап жазабыз. Биз Супара каналы албетте Москвадагы мекендештерибиздин жакшы ийгиликтерин, жакшы жаңылыктарын ар дайым чагылдырып келатабыз. Андыктан биз эгерде эжекелердин концерти кайсыл жерде өтө турган белгилүү болгон учурда сиздерге сөзсүз түрдө биздин өзүбүздүн каналда, Facebook баракчабызда, Instagramда, Одноклассникте, YouTube баракчаларыбызда сөзсүз түрдө биз ролик аркылуу же текст аркылуу белгилеп өтөбүз. Андыктан 1-март күнү сиздердин ушу бүгүнкү биздин Супара онлайн радиосунун конокторунун концертинде күтөбүз. Мурас этно театры менен Мурас этно театры Керемет
фольклордук ансамблинин Ага. биргеликте болгон концерттен. Эки талант бир Тилек. тилек деген темада ушул. Мына мекендештер өзүңүздөр угуп отурасыздар, анда эмесе сөздү биз уланбай сизге дагы бул жерде мекендештерибиз мына ажаттан бери окуп берип атабыз. Жакшы кабыл тилектер жазып отурушат. Мен баба Гүлпежеме жолукканын айтып берейин да. Жакшылык себепкер болот экен да, бул кафеге барып, бул жакта кафеге барып эле эжем ойноп атса, музыкант баласы бар экен, анан мен эжем таанып ачып анан көрүп туруп, ушундай алтын эжем бар турбайбы. Сиз айткандай Москвада эмне кылып жүрөт депчи, мен да ошондо ичимен сурап бергем да. Анан баягы турмуштун айылы баары Москвада жүрөбүз да. Анан эжемдин үнүн угуп алып, азыр эжем ырдаганда кадимки энергия алам деп эсеп калам да. Аябай чарчап келсем да эжем бир ырдаса ушу аккордеон чексем, мени эс алып чарчаганым жазылып калат да. Ошон үчүн эжемдин талантын баалайбыз баардыгыбыз, молодец эже. Анан анча-мынча жерге барганда эжем ырдаганда калганыбызды дагыбыз келбей калат да. Биз куайт депчи. Жөн эле мен комуз чектен, мен жөн эле аккордеон чектем. Кыздарды тамашалап калам да, баягы башкана ырдаган бар да. Ырдаган келбей калды, коюп коет, ырдап тамашаласам эле ооба деп башка. Көз тийбесин ушул жашта элечи, үнү. Ансыңар анча адам ойной албайт, аккордеон жеткиликтүү сыйланда аябай мындай жеткиликтүү ойнойт да, ырдаган сайын ырдап бир. Аны таза бүк болсо бул өзү дагы аябай чыгармачылык адам, жакшы ырдайт, өзүнүн үнү да жакшы. Буюрса сактап таза. Анан буюрса өзү да бир неме уланып турат, өзүнүн бир чыгармачылыгына эми калпынып, мына баштайм деп турат. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз, буюрса колдоп, билип, сахнага чыгарга аракет кылабыз. Жакшы. Эми сиздер Москвага кантип келип калдыңыздар? Сиздерге да ушул суроону берейин. Баягы элдер ойлошот, булар ырдап коюп эле жүрүшөт окшойт, кийин багат депчи. Мисалы, бизде эле ошол турмуш тиричилик болуп катты эле, ушу кичине турмушчу акча деп эле келип калганбыз. Анан выходной күндөрү элдер жана подработка тияктуу иштесе, биз болсо аларды деле унутуп калып, акчасы турбайт экен негизи. Жүрөгүмдүн ичинде эми толуп турган муңду ыр менен чыгарып, ошо өзүм кенен ырдап келгенде десте издеп калабыз. Чайханаларга деле жаман көрүнүп окшойт негизи. Фейсбуктан айтып калышат, Фейсбукта жүрөсүңөр, эмне силерге төлөйбү дейт. Эгер ошентип төлөсө, биз байып кетип миллионер болуп кетпейбиз. Көпчүлүк ошо судан төлөп, акча төлөсө эмне зарыл депчи. Анан акчага бир жакшы бар экен, дагы да болсо окуп берейин. Урматтуу мекендештер, рахмат сиздерге. Мен сиздердин жазып аткан комментарийлерди ар кайсы жерден издеп таап окуп берип атам. Балким сиздердин комментарийлерди мен көрбөй калып, окубай калган болсом, сиздер кап этпестер. Биз сөзсүз түрдө кийин да болсо жооп бергенге аракет кылабыз. Болушунча мен урматтуу мекендештерибиздин жазып аткан комментарийлерин мен операторлорумдан суранып кетет элем. Мага WhatsApp'ка эгер мен окубай калсам, жиберип койсоңуздар, мекендештерибиз капа болуп калбасын. Балким күтүп отургандыр, менин комментариимди, менин калуу тилегимди окубай койду деп таанбасын. Бул жерде биздин Акылай Рыспаева деген бир эжеке жазаптыр. Гүлүп айже, чыгармачылыгы ийгилик каалайм. Супара каналына ырасылык. Рахмат Акылай эжеке, сизге да ийгилик. Анда эмесе бул жерде дагы бир кабыл тилектер бар экен. Садырбек Шадыканов деген мекендешибиз жазаптыр. Азамат экенсиңер, бактылуу болгула, ден соолукта болгула деп, Садыр Москва дейт. Рахмат сизге. Биздин Калмамат Мырзатаев деген Ушул убакыттан пайдаланып мен ушу балам Ильястын туулган күнү менен токтоп бак бөлөт калып коеюн. Ильяс туулган күнү менен ден соолукта болуп, ар дайым аман болгула, ошо Гүлнара Кумарбактуу урматтуу
бактылуу мана мен да силер менен сыйлыктанам. Эжемдин уулуна, Эжекенин уулуна бизде кабыл Мадинанын мамасына, Мадинанын апасына. Деген туулган күн ээлерине. Жалпы көргүчүлөргө да туулган күн ээлери, бүгүнкү туулган күн ээлерине өзгөчө ыр белек тартуулар алып жатат. Бүгүн биздин коногубуз Гүлүпа Карымшаева. Мына бул ыр сиздерге бүгүнкү туулган күн. сөп жылмайып, мен мекендештерибизде келген дагы да кабыл тилектер бар экен, окуп атайын. Урматтуу мекендештер, рахмат сиздерге, ыраазычылык билдиребиз. Ушундай темптен кайтпаңыздар, кабыл тилектер, сунуш пикирлер, куттуктоолор болсо дагы да күтөбүз. Бүгүн бизде конокто Алтын үн сыйлыгынын ээси, маданияттын мыкты кызматкери, таланттуу эжекебиз Гүлүпа Карымшаева эжекебиз өзүнүн керемет фольклорлук ансамбль менен конокто Супара онлайн радиосу сиздердин кызматыңыздарда түз эфирдебиз. Андан эсе мен биринчи бул жакта кабыл тилектерди, сунуштар бар экен, окуп өтөйүн. Бул жакта Урмат Дөнөнбаев деген биздин жигитибиз бар. Facebook баракчасынан жазып атыптыр. Гүлүп эже, сыйланбайт, бул инсандар Москва шаарындагы маданият жылдыздары, керемет сапаттарга ээ, укмуштай таланттар. Сиздерге ийгиликтер жана чыгармачылык ийгилик каалайм дейт. Рахмат. Жумакадыр Карамолдоев салам жолдоптур. Рахмат. Урмат Дөнөнбаев дагы жазыптыр. Ала тоону
бир созуп бербесеңиз болбойт. Бир бригеге баргандай болуп калалы деп эске алабыз азыр. Рахмат, урмат. Так. Бул жерден Кыргызстанга барып келгендей болуп дейт. Анда эмес апасы жайнактын кыргыз жери дегендерди. Атылап коеюн. мекенден алыс жүргөн ар бир мекендештерибиздин ушул бүгүнкү азыркы ыр сиздердин жүрөгүңүздөрдө болсо керек, сиздердин суроо талаптарыңыздарга, сиздердин мындай жагымдуу маанайыңыздарга жагымдуу маанай кошуп аткан бүгүнкү биздин коногубуз Гүлипа Карымшакова эжекебиз өзүнүн керемет фольклор ансамбль тобу менен өзүнүн жакшы ырларын тартуулап отурат. Андыктан дагы да болсо суроолорду, каалоо тилектерди комментарий менен бизге кайрылып койсоңуздар, биз түз эфирден окуп берели.
биз акырындан эфирибизди жыйынтыктай турган учур келип калды. 1 саат бою сиздер менен эфирде отурабыз. Эгерде сиздерден түшүп жаткан каалоо тилектер, сунуштар болсо, дагы да болсо эфирибиз улана бермекчи. Биз андан ары эфирибизди уланталы. Бул жерде бизге жазып аткан мекендештерибиздин каалоо тилектери бар экен. Дагы да болсо окуп өтөрүйүн. Так, Нурлан Жолдошев кандай гана сонунур, мына ушулар дейт ошол Нурлан Жолдошев мырзабыздын суроосун ишке ашырып ырдап бердиңиздер. Эфириңиздерге береке, ийгилик каалаймын мекендештерим. Рахмат сизге. Жерде дагы жазып аткан мекендештерибиз бар. Мен аны окуп өтөйм. Сардарбек Кадырбеков деген бир мекендешибиз жазып атыр. Мен Facebook колдонуучулардын комментарийлерин окуп отурам. Ишиңиздерге ийгилик, өркүндөп өсө бериңиздер. Жалпы кыргыз элиме салам. Чет өлкөлөрдө жүргөн бардык кыргыз туугандарга арнап жакшы ырларыңыздардан тартуу кылып коесуздарбы? Сураныч. Санкт-Петербургтан дейт. Албетте эске алабыз. Урмат Тонунбаев жазыптыр. Үйүңөрдөн тегеренип эле кетем го, Гүлүп аже, Силам байке, кыргыз эли үчүн ыраазычылык. Рахмат, урматтуу мекендештер. Дагы да болсо сиздерден түз эфир аркылуу суроолоруңуздар болсо, комментарий менен кайрылып өтөңүздөр. Одноклассника колдонуучубуз, Facebook колдонуучуларыбыз, Instagram колдонуучуларыбыз жана YouTube каналынан көрүп отурган мекендештерибизге кайрылуу эсебинде жасап кетели. Суроолоруңуздар болсо, каалоо тилектер болсо, куттуктоолор болсо, дагы да болсо каалоо сиздер түз эфирдесиздер. Супара онлайн радиосунда бүгүн конокто Гүлипа Карымшакова эжекебиз, алтын үндүн ээси, маданияттын мыкты кызматкери, өзүнүн ушу бүгүнкү керемет фольклордук ансамбль менен сиздерге жагымдуу маанай тартуулап турат. Анда эмесе дагы да болсо биз эфирди улантып, сизге бир ушундай бир суроо бергим келип отурат. Ырларды өзүңүз жазып, өзүңүз оон чыгарган учур болобу? Барбы ошондой? Бар ырларым, бирок жарык көрөлүк бар. Оондорумда, мындай сөздөрүмдө жазган. Жакшы, анан мен жеке өзүмдүн ушундай бир сиз тууралуу бир жакшы бир оюмду айткым келип атат да. Эми Москвада мен деле журналист да болуп, оператор да болуп, сүрөтчү да болуп кызматта жүрөм го. Сиз экөөбүз иштешкен учур болот, анан концертиңизди тарткан учурум болду, анан жана Элмира деген Жумамедин Ишералиевдикиби? Калибек тагай. Ошол ырды мен сурангым келип атат да. Ошол ырыңызды өзгөчө сизден башка адамда мен мындай уккан эмесмин да. Ошол ырды өзгөчө мекендештерибизге бүгүн эфирне мына ошол ыр менен жыйынтыктап берсеңиз деген суранышым жакшы болот. Анан эсе биздин урматтуу мекендештер, биз эфирди акырындан жыйынтыктай турган учур келип атат. Андыктан дагы да болсо суроолоруңуздар болсо кайрылып коюңуздар. Биз түз эфирден окуп бергенге даярбыз. Эжеке, анда бул жерде дагы каалоо тилектер бар экен. Салидат Кадырбековна деген биздин дагы бир эжекебиз бар. Гүлипа, талантыңа чоң таазим дейт. Рахмат. Урматтуу мекендештер, сиздерден түшүп жаткан каалоо тилектерди дагы да болсо окуп отурган учурубуз. Анархан Кулумбетова деген дагы бир эжекебиз бар. Сизге гүл белек чогуу турат бул жерде. Айзат Орозбекова деген Facebook колдонуучу кызыбыз, эжекебиз. Супер. Мадина эже, молодец, ишиңизге ийгилик. Сонуңду ташат экен дейт. Алтынбек Карымшаков, апа, сиз биздин жашоодогу эң чоң сыймыгыбызсыз. Атам экөөңөрдүн ден соолугуңар чын, өмүрүңөр узун болсун, ушинтип жадырап жайнап эле жүрө бериңиздер. Маңдайыбызда дептир. Америкадан кичине бала. Аябай жакшы. Канча оğlуңуз, канча кызыңыз, канча неберелериңиз, канча келиндериңиз бар? Менин кызым жок, 3 эркек балам бар. 3 эркек баламдан 15 неберем бар. Угул баламдын 3 баласы бар, аларда биз окшоп кыз көргөн жок, аларда 3 эркек баласы бар. Кичи баламдын 2 кызы бар, 3 эркек баласы. Кенже балам Москвада 1 кыз 4 эркек баласы бар, 5 балалуу. 15 неберебиз бар.
Америкада алар көптөн бери бизди түзетүүдөн көрүп отурушат экен. Демек, рахмат, урматтуу бизди көрүп отурган америкалык мекендештер. Биз Москвалык болсок, сиздер америкалык. Анан бул жерде Турциядан дагы да айтып өттүңүзбү? Бул жерде дагы бир кабыл тилек бар экен. Чоң рахмат, Аллахым эки дүйнө бактылуулуктун насип кылган болсун сиздерге деп Сардарбек Кадырбеков деген Facebook колдонуучу жазып турат. Урматтуу мекендештер, сиздер менен биз Супара онлайн радиосунда, Супара каналында түз эфирде отурабыз. Андыктан суроолоруңуздарды, кабыл тилектериңиздерди комментарий менен же биздин WhatsApp номери аркылуу кайрылып койсоңуздар болот. 8925 805 98 99 номерине WhatsApp'тан жазып койсоңуздар түз эфирден биз окуп бергенге даярбыз. Же комментарийлер менен бизде Facebook'tan, Одноклассниктен, Instagram'dan, YouTube'dan калтырып койсоңуздар сөзсүз түрдө түз эфир аркылуу окуп бергенге даярбыз. Биз андай эфирди андан ары уланталы. Жакынкы күндөрдө ошо жакшы бир пландар, концерттен башка ошо кандай иш пландар болобу? Москвада туруп? Жок, Москвада туруп гастролдой элекпиз. Себеби ар ким мындай чыгармачылык болгондон кийин ар бир адамдын өзүнүн иштеген иштери бар. Анан бирибиз бошсок, бирибиз бошобой калабыз. Ошо гастролдо чыгыш максатта тилегибиз бар, бирок максатта ишке ашыра элекпиз. Дема ойдо бар. Керемет фольклордук ансамбль бул качан түзүлдүңүздөр? Бир 2 ай болуп калды түзүлгөнүбүз. Ушул чыгармачыл адамдар, таланттуулар бул жерде көп. Ошолордун башын бириктирип баардыгыбызды бир топко түзүп, ушу кереметтеп, сагын биздин жетекчибиз анан Жамила деген дагы бир көркөм жетекчи ушулар бар. Испаева. Ошол баардыгыбыздын максатыбыз бир, ушул бириктип туруп бир жакшы бир өнөр адамдары топ түзүп, анан ушул элдерди бир жакшылыктарда маданий жактан тейлөөдө же болсо бир той немелерин өткөрсө ушул жакшылыгына кызмат кылалы деген максатыбыз. Жакшы. Тойлордон башка кандай иш-чараларда жүрөсүздөр? Эми жалпысынан элдер ойлошот да, булар тойлордон эле жүрүп турбайбы? Жеке мен өзүм кече жакында эле ошол Рыспай Абдыкадыровдун ушул эскерилик кечесине конкурс болду ошо да. Ошондо жюри катарында отурдуңуз. Андан бир эсау тыныгуу болгон учурда залды бир сиздин сиздин үнүңүз менен жарыладык. Ошо башка иш-чараларда, кандай иш-чараларда катышып жүрүсүздөр, анда бир баса белгилеп койсоңуз. Биз мисалы үчүн бул жерде мекенден чет жүрсөк дагы, мекенибизде кандай майрамдар болсо, бул жерде сөзсүз ушул майрам болот. Мисалы үчүн Эмендүүлүк, Нооруз, былтырдан көрдүк баягы Чыңгыз Айтматовдун 90-жылдыгын өткөрүбүз. Андан кийинки мына Рыспай Абдыкадыровдун кече өзүңөр көрдүк, баягы Ырдын бири Ырспай деген. Ырдайлы Ырспайдын ырлары, Ырдайлы Ырспайдын ырлары. Бирок анткени менен элде таланттар аябай болуп экен. Таланттар катышкан конкурсанттар 42ге жетти. Ошолордун баарынан ичинен баягы Күч атасын тааныбайт болуп, эң таланттуулардын таланттары чыгышты. Гран-при, биринчи, экинчи, үчүнчү месталар бар. Алышты. Буюрса көрсө биздин кыргыз каерде болсо деле мындай кандай мөгдөп калбастан же башка болбостон баягы түгөнгөн сайын түтөгөн деп бекеринен айтылган эмес экен. Кыргыздар ушу чет жакта жүрсөк дагы өзүбүздүн каада салтыбызды, үрп адатыбызды, баягы талантыбызды дайыма кошо ала жүрөбүз. Тартылышанчы жок экен, ошон үчүн кыргыздар менен кыргыз болуп калганыма сыймыктанам. Башка улуттар деле таң калышат да. Неужели силер кыргыздар бул жерде жүрүп алып тойлорду өткөрүп, анан мероприятияда болуптуңар, мероприятияны мындай өткөрдүк деп эмиштеген жерлерге барып баягы немелерибизди көрсөтөбүз да. Неужели деп өзүңөр бул жерде иштегени келип атып мероприятие өткөрүп жүрөсүңөр дейт. Анан ошондой баягы өзүбүздүн эмес таштабайт экенбиз, ошо кыргыз кыйын экен негизи. Жакшы, мына урматтуу мекендештер, бүгүнкү биздин конокторубуз жөн эле Москвада чыгармачылык менен гана элек болбостон, сиздер сыяктуу мигрант болуп, ошол кадимкидей эле кандай Москвада же чет жакта иштеп жүргөн мекендештерибиз кандай иштерде иштеп жаткан болсо, ошондой эле сиздер сыяктуу эле иштеп дагы жүрүшөт. Бирок андан сырткары өздөрүнүн талантын жерге таштабай, ошону ар дайым таптап, ошо элдерге ошо
жагымдуу маанай тартуулат. Ар бир нерсеге убактысын туура бөлүп, чыгармачылыкка дагы, ишке дагы, үй бүлөсүнө дагы, мекенге дагы ар бир нерсеге убакытты бөлүп жетишип келатышат. Мына өзүңүздөр бүгүнкү конокторубуздун өзүнөн угуп отурасыздар. Суроолоруңдар болсо дагы да күтүп калабыз. Биз эфирди жыйынтыктай турган мезгил аз калды. Андыктан суроолорду бергенге жетишип калыңыздар. Бул жерде дагы да болсо кабыл тилектер бар экен, окуп өтөйүн. Айдыңызада Турусова деген мекендешибиз жазып атыр. Чоң эне, биз сиз менен ар дайым сыймыктанабыз. Бостон Даснан деп Америкада эң жакын эле булар. Дагы күрөшкө катышып өтөйүн. Американын кайсы штатында? Филадельфияда. Филадельфия. Бостон деген бул Неберем. Дастанда Неберем. Жакшы. Бул жерден дагы да кабыл тилек жазган мекендештерибиз бар экен. Алтынбек Карымшаков, бул сиздин балаңыз, Супара каналына ийгилик каалайбыз деп бизге кабыл тилек жазып өттүр. Улуңуз рахмат сизге Алтынбек мырза. Бегмат Отунбаев деген дагы биздин бир мекендешибиз бар. Москвада Гүлүп аже чагылган деген ырды ырдап койсун. Сураныч терең урматтап Бегмат дейт. Анда эмесе, кой туруңуз, бул жерде дагы бирөө бар экен. Одноклассникиден Диляра дейт. Алга кыргызым алга дейт. Диляра Мухтаровна, иштериңизге ийгилик деп ушу кабыл жазып өттүр. Анда эмесе Бегмат Отунбаев агайыбыздын суранычын карып Аксубай Атабаевдин ушул чагылган деген суроолор боюнча карап берели. Анан сен айтмакчы Элмира менен жыйынтыктайлы же? Элмира менен жыйынтыктап бересиздер. Мен азыр сиздер Бегмат агабыздын суранычын биз акырындан эфирди жыйынтыктай турган мезгил мына жетип келди. Биз анда бүгүнкү конокторубуз Алтын үн сыйлыгынын ээси, маданияттын мыкты кызматкери Гүлүпа Карымшакова эжекебиз болду. Анын жардамчылары Тазагүл эжеке, Ислам байке колуңуздун коштоосунда, аккордеондун коштоосунда ырларын сиздерге жакшы маанай тартуулап 1 сааттан ашык бою сиздер менен түз эфирде отурабыз. Анда сиздерге үчөөңүздөргө тең эркин микрофон, ушу балким мекенге салам жолдоштор, балким дагы айта турган ичиңиздерде сунуш пикирлер бардыр, же кабыл тилектер бардыр, же айта турган сөзүңүздөргө эркин микрофон берсек. Биринчиден ушу Супара каналына жамаатына ушул биздин таланттуу элдерге чагылдырып ушундай эмени көмүскөдө калмакпыз да, мындай чыкпасак жүрмөйбүз ар кайсы мероприятияда анда-санда эле көрүнүп коюп. Рахмат силерге, Мадина, ишиңерге ийгиликтен соктол, ар дайым ушу элдин кызматында жүрө бергиле. Элдин сыйлаган, урматтаган Супара каналы болсун. Ошо силерге, ушу жамаатыңарга
иштериңерге ийгилик алган чоң ийгиликтерди багындырып жүрө бергиле. Анан экинчиден ушул мекенибизде жүргөн жана мекенден сыртта жүргөн Турцияда, Америкада жүргөн ушул мекендештерибизге сиздерге бардыгыңыздарга ден соолук, ар дайым аман болуңуздар, заманыбыз тынч болсун, ар кандай кырсыгынан сактасын жараткан. Эмне тилек кылсаңар тилек максаттарыңардын баарын орундалып, мекенибизге аман соо кайтканды бардыгыбызга насип кылсын. Рахмат, айтканыңыз кабыл болсун. Анан ушул марттын аягында өзүмдүн бир сольный концертин берген атам. Муза Мадина аркылуу дагы кабар беребиз. Сөзсүз келиңиздер, биз күтөбүз. Буюрса, рахмат. Биз деле ошол эми жалпы эле ушул Супара каналына чоң терең ыраазычылык билдиребиз. Ошо эжекебиздин талантын сыйлап жана күрүштүн суусу менен күрмөк суу ичет болгон. Ошол эжекебиз колдоп коштук. Жалгыз тартпай дегендей. Ошо эжекеме ийгилик каалайм. Сиздерге да ишиңиздерге каналыңыздар чоң ийгиликтерге жетишип, көрөрмандарыңыздар көбөйө берсин. Чоң. Москвада жашап жүргөн мигранттарга, жалпы кыргыз элине айтып кетмекчимин, ушул Супара каналына рахмат, Мадина кайнашым. Бизди Москвадагы 40% элтаңыз азыр 100% кылып көрсөтүп атканга да рахмат. Ишиңерге ийгилик болсун, анан Гүлүп эже сиздин эч качан өчпөйлү үнүңүздү ырдап жүрө бериңиз. Сиз менен биз сыймыктанабыз ар дайым. Ийгилик болсун ишиңизге, жезден менен бактылуу болуңуз. Рахмат. Учурдан пайдаланып мен да ушу силерге ыраазычылыгымды билдирип коеюн. Силер болбосо мен кантип ырдайт элем. Ошо силер коштоп ушинтип мага жанымда жүргөнүңөр үчүн мен уйлап атам. Силаң дагы иштериңе ийгилик, үйрөнгөнгө бакыт өлөт. Алай калайын сага дагы ар дайым жаркылдап жүрө бергин. Чаңырчы ийгиликтер жетели. Рахмат чоң. Мен дагы да болсо бул жерде акыркы комментарийлерди окуп өтөйүн. Фарида Айтыкулова, Рахмат Супара каналы жалпы жамаатыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Мекенден алыс жүрсөк да сиздер аркылуу көрүшүп тура жатабыз дейт. Рахмат Фарида айым. Алтынбек Карымшак керемет тобуна ийгилик деп сиздер. Кабыл тилек жазып тур сиздерге дагы. Рахмат. Бул жакта балким аста бул жакта карап коелу. Жакшы бала дейт. Жакшы бала деген ошо Facebook колдонуучусу айтып, эл ичи өнөркенчи дейт, баарыңыздарга ийгилик деп ошо кабыл жазып өттү. Болду, калганын окуп өттүм окшойт. Балким окубай калган комментарийлер болсо, урматтуу мекендештер, алдын ала кечирим сураймын. Балким эфирден кийин сиздер эфирди көргөн учурлар болот. Суроолоруңуздарга эфирден сырткары дагы комментарийдин астына жооп жазганга аракет кылабыз. Бирок өл белегиңиздерди сунуштап калсаңыздар, жогоруда бир канча ырларды бүгүнкү коногубуз алтын үн ээси, маданияттын мыкты кызматкери Гүлүпа Карымшакова эжекебиз бир канча ырларды сиздерге жакшы, жагымдуу мадай менен тартуулап өттү. Ушулорду кабыл алып коесуздар. Анда эмесе мен бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктар алдында мен дагы бүгүнкү туулган күн ээлери, анын катарында мен апама сиздер дагы жакшы ырларды тартууладыңыздар. Сиздерге дагы терең ыраазычылык билдирем. Апа, сиздин дагы ушу бүгүнкү туулган күнүңүз менен бүгүнкү жакшы ырларды жакшы үрбелектеп кабыл алыңыз. Мен сизди жакшы көрөм. Биз балдарыңыз, кыздарыңыз бардыгыбыз сизди жакшы көрөбүз. Көп жашаңыздар, ата-энеңиздер, оорубаңыздар. Биз дагы жакшы көрөбүз. Сиздерге бүгүн сонун ыр-белектер болду. Андыктан урматтуу мекендештер, эфирди жыйынтыктаар алдында мен ушу мекендештерибиздин айтып жаткан ар бир каалоо тилегин окуганга аракет кылдым, жеткиргенге аракет кылдым. Анда эмесе биз эфирди жыйынтыктайлы. Балким суроолоруңуздарды, комментарийлериңизди, каалоо тилектериңизди окубай калсак, алдын ала кечирим сурайбыз. Бүгүнкү биздин конокторубуз маданияттын мыкты кызматкери, алтын үн ээси, бир канча сыйлыктардын ээси. Ушу Москвада көп жылдан бери Москвадагы мекендештерибизге өзүнүн жакшы талантын тартуулап жүргөн эжекебиз Гүлүпа Карымшакова эжекебиз болду. Анын жардамчылары керемет ансамбль Тазагүл эжеке, Сылам байке бүгүн бизде Супара онлайн радиосунда, Супара каналында конокто болду.
Студиябызга куш келипсиздер, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Ар дайым элдин алдында жагымдуу маанай тартуулап Силерге да чыгармачылык каалайбыз. Анда эмесе биз эфирди жыйынтыктайлы, анан бир куплет ошо мен жана суранып өткөн Элмира дегендер менен жыйынтыктасак. Эфир аркылуу жолугушканга чейин саламатта туруңуздар. Сиздерге эфирдин аягында жакшы студиябызга куш келипсиздер, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканга чейин саламатта туруңуздар.